Ушундай кээде майрам, кээде той, катыгын ай, күтүлбөгөн кээде ый, кээде турмуш чөгөлөп сөбөктүрүп, табышмактуу белеги бар кээде сен, тирүүлүк ай, бардан казан. Кеп өзөгү салам болот элибизде, салам салтын бек сактаган жерибизде. Салтуу салам менен сөз баштайлы, күч тартуулап, дем кошуп демибизге. Китеп кеме, билим терең океан, аны менен ачылат го зор аалам. Окугандын акылы курч, ой терең, адашпаган, туура жолду тандаган. Салам жашоо салт экен, кадырлуу кыргыз элинде салтты биз да корлойбуз, салам айтам. Көңүлдүү чачыраган, саламдашып ынтымак бөк сөрбөсүн, көбөйсүн жарык жүзү жадыраган. Кеп өзөгү салам болот элибизде, салам салтын бек сактаган жерибизде. Салтуулап салам менен сөз баштайлы, күч тартуулап, дем кошуп демибизге. Акылдуу кеңешибиз. Китептин ар бир барагы сырдуу дүйнөгө жол ачкан сыйкырдуу китептер майрамыбызда кут болсун. Салам айтам билимдин таза нурунан, салам айтам даанышмандын сырынан. Китеп бул түгөнбөс бир дөбө, салам айтам ошол дөбөнүн башынан. Саламдашуу салтта бар, кадырлуу кыргыз калкта бар. Саламдашпай өтүп кетсек, анда бизде күнөө бар. Кош келипсиз, окурманым, жаш досум. Китеп сенин асманыңда күн болсун, билим менен суугарылып акылың, баскан жолуң дайыма ачык нур болсун. Роза гүлү ачылган, жалбырагы чачылган, ийилип салам беребиз 6-Б класстын атынан. Жанында тынчтык бар эле. Жамиля да аны менен кошо ошол дүйнөгө кире баштайт. Күндөн күнгө Жамиля жүрөгү өзгөрөт. Ал өзүнө мурдагы Байыркыдан жалынби, бактыбызга жанганби, башаталык кыргыздан бардыгына майрами. Өргө чапкан жолуңда шытып кетсе табылбас, эр жигитке шайма шай, эргип бийле, карындаш, эргип бийле, эргип бийле. Жеңе, окуу башталыптыр, достор менен окуп келсем болобу? Берчи гана, кечке чейин келген десең ушулбу, а? Эмне, элдин балдарын карасаң, бүт баарын үйгө ташаса, а бул болсо эшикке ташыйт. И көк жетимбизи. Дагы бир жолу ошол мектептин жанынан көрөйүн. Чыйрагын ташка чаап, толкун салып коем, уктуңбу мени? Ийин, мына Дүйшөн агайбы? Ооба, ошол дешет. Келгиле, кыздар, кайдан келе жатасыңар? Тездетпей эле келе жатабыз. Атыңар ким? Алтынай. Атың сонун экен, мектепке келесиңби? Жеңем Назар, сөзсүз келем. Жеңең Назар сөзсүз келген, э, Алтынай? Макул. Эй, кыздар, кыздар, Дүйшөн агайга кезек керек экен, башка тезиктерибизди таштап келели. Ии, тим эле акылдуусуң го. Эмне, үйүбүзгө баш барайлыбы? Эле тезип келсек болот го. Дүйшөн агай. Койчу, Бияка карап. кечке баратат, ата энебиз да урушпасын. Андан көрө жүрүп кеттик. Амансыңбы, куттуу таалам? Аманчылык, келдиңби, Толгонай? Келээриңди күтүп жаткам. Ооба, мен бүгүн келдим. Бүгүн сен балаңды да ээрчитип келмек эмес белең? Бүгүн дагы жалгыз келдим. Демек, сен ага эч нерсе айткан эмес экенсиң да, Толгонай? Анын бала чагын бузуп алам деп корком. Айт. Бейиштин төрүндөй, берметтей өңүндөй, береке. Кылымдарды сүйлөткөн Талем аттуу иш чарага активдүү катышып, өзүнүн билимин, чыгармачылыгын жана мыкты даярдыктарын көрсөткөндүгү үчүн 6-Б классынын Делбирим командасы экинчи орунду жана мыкты даярдыктарын көрсөткөндүгү үчүн 6-В классынын окуучулары үчүнчү орунду ээледи. Өздөрүнө эң активдүү, жакшы көрсөткөндүгү класстарынын Ой Тала мектебинин окуучуларына. Китепканасында уюштурулган иш чарага куш келипсиздер. Биринчиден, мына ушул иш чараны уюштурган Гүлерага чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Ишине ийгилик, чың ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Эми кылымдарды сүйлөткөн калем бул Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов алакандай кыргызды бүткүл дүйнөгө таанытты. Анын эми кыргыздын өңү берилген чындык.